жыйынтыктоочу видеобузга келдик. Жаңыдан көрүп аткандар, сиздер Машина Кези каналын көрүп жатасыздар. Азыр бир мүнөткө токтоп турсаң, көрсөтүп коеюн. 2013 кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, коробка автомат. Мына ээсин байланыш номерлери, паузада басып шашылбай терип алсаңар болот. 400 канча дедиңиз? 420 деп суроо. 420 000. Ага, болду. 420 000 деп атат. Volkswagen Polo. Бүгүн 1 август 2021 жыл. Апта күнгө жекшемби. Азыр ушул орто баадагы унааларды сиздерге тартуулап көрсөтүп кетейин. 250 000 сомдон жогорулары көбүнесе. Ошолор тартабыз. Салам алейкум. Канча деп атасыңар? 350 000. Mercedes Benz E класс 210-чу кузов, комплектация классик. 1997 кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Коробка механика, ээсин байланыш номери 227 20 50 20. Volkswagen Golf 5. 2004 объемы 1.6, 330 000 сом, коробка механика. Арка тарабында көрсөтөйүн. Салону. Круз канча болуп атат экен? 400 000. Chevrolet Cruze. Cruze'u sorangan turuktu görüşülürüz barlı. 2011 kıymıldatkışın kölümü 1.8. Коробка механика. Hyundai Starex H1. 2011 объемы 2.5. Бул так круза пассажир экен да? Круза пассажир. Бул жагында ошол система стабилизации. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө. Подлокотник айдоочуда бар. Алдыда мына айтмакчы, айдоочудан тышкары дагы 2 жүргүнчү дагы жүрсө, отурса болот экен. Баасы 900 000, а? 800 000 ме? 800 000 сом. Chevrolet Cruze. Chevrolet 2011 объемы 1.6, 410 000 сом, коробка автомат. Hyundai Getz. 2005 объемы 1.4, коробка механика. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Кондиционер, печка жакшы. Баасы 240 000 эле. Кайсы? Королдабы? Маалымат кагазы жок экен, а? Озек айтып бересиң. Toyota Corolla Sedan. Сигнализация бар экен, а? Сигнализация барбы, жокпу? Бар, бар. 2003 объемы 1.6. Механика. Пробег канча болуп калды? Пробеги канча турган? 340 000. Баасы? 370 000. Телефон номер? 708 700 000 75. Mercedes Benz E класс 211-чи кузов. Фарамугатилдер бар. 2007 кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, коробка так автомат, компрессор. Газ да барбы? Газ жабдыгы да бар экен.
Салону. Кожаный салон. Много. Канча литрге? Заводской его? Заводской дейт мына. Бир отостар. Бир где-то канча литр болуп калат? Бир 60 литрге жетип калабы? Заводской. Булч? Булдагы? Компрессор бул. А, компрессор. А, түшүнүктү. Компрессор эми баягы жөнөкөй тилде дагы кошумча моторго күч берет. Баасын айта кеттик, 7,5 миң доллар. Айтмакчы, пробеги канча болуп калган? Пробеги 300 миң километр. Honda Illusion 2004, объему 3. 610 миң сом деп атат. Айтылыш баасы. Салоны мындай яркий свет экен. Шоферден болуп. Торпедо жанында көрсөтүп ала. Монитор өзүнүкү бар, мультимедиасы могу жойстик аркылуу башкарылат. Круиз контроль. Бул жагынан дагы рулдан башкарса болот. Машина кеч канал. Ага, тартабыз. Honda Accord. Туманиктер бар. Дөңгөлөктөрү жайкы ушундай коюлган дисктерде. 2004. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.4. Мына ручкалар менен жазылган экен, ээсин байланыш номерлери. Бирөөсүн 12 айтып коеюн, жакшы көрүнбөй атса 702 45 00 66. Баасы канча болду? 550 миң. 550 миң. Сом. Opel Zafira 2002, объемы 1.8, 290 000 сом бағасы. Mercedes-Benz E-класс 210 кузов, 2001, объемы 3.2, коробка автомат. Көрсөтөлү. Рад. 10 сом метр келип берди. Салонун көрсөтүп коёюн. Пробеги канча болуп калган? Плюс жок болду. Так. 240 000 бе? Пока меню мен неме алектенгенче көп убакыт өтүп кетип калат экен. Ошо айтылыш баасы 700 000 сом ба? Hyundai Getz 2003, объемы 1.4, коробка механика. 300 000 сом айтылыш баасы. Машина кейжи. Кондиционер жок экен, айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Hyundai Getz 2003, объемы 1.4, коробка механика. Айтылыш баасы 250 000 сом. Hyundai Starex 2004, жүргүнчү ташуучу, кыймылдаткычтын көлөмү 2.5, турбо, коробка механика 420 000 сом. Дэу Лассетти 2005, объемы 1.6, 360 000 сом, коробка механика. Лассетти, Дэу Лассетти. Лассеттилердин баасы бир аз көтөрүлүп калган сейт. 2005, объемы 1.6, коробка механика. 350 000 сом деп атат. Климат контроль, автофункциясы менен, мультироль, подлокотник. Hyundai Elantra
2002 объемы 2 турбо дизель. Басы 250 000 сом деп атат. Так. Шевроле Лассетти универсал. Екимин сегиз, объемы 1.6, механика. А басы 280 000 сом. Аванты канча болуп атат? 250. 2004 объемы 2 газ жабдыгы да бар экен да. 250 000 сом. Эми көпчүлүк турдун баасы жазылган эмес. Ошондуктан чекеден тартканга мындай мүмкүнчүлүк жок. Себеби сиздерге 95% 95% sizlere bağısı kızık olup da oylayımın. Oşu bilmenin koşulgan görüşülür. Komentariye yazıp koyunuzlar. Koldop bu atta uşunday. Bizim oyuzdur. Lassetti'ye ayrılalı 2004. Kıymıldatkışın kölümü 1.6. 270 000 sondu. Malumat bağızında yazıp durat. Klimat kontrolü avto funksiyası menen. 4 айнектен электро көтөрүштө мультируль. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, кайтып жатып, эгер мындай мүмкүнчүлүк бар болсо, кайтып аткан уналарда тартканга аракет жасайбыз. Арасынан сатылган уналарда болуп калышы мүмкүн. Салам алейкум. Машина сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылбаптыр. Альфард. Сатылбаптыр. Бул жакта эси телефондо сүйлөшүп отурат, маалымат кагазында алып койгон. Жаз сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылбады. Сатылбадыбы? Ага. Так. Бул жакта Toyota Camry сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылган жокпу? Маалымат кагазын көрсөтүп койлу. Мына 2014, объем 2.5, баасы канча болду? 13.5. 13.5 миң доллар. Ага. 50-нчи кузовта американец. Кайсы? Ушул беле. Mercedes-Benz E-класс 210-нчи кузов. Жылы канча болду? Тезирээк айтып бол. 2000, объем 3.2. Баасы канча болду? 10.5 миң. Телефон номери? 505. 68-68-68. 68-68-68, а? 3 жолу 68. Улан өрөлүп, бул жак Мэриво алып калабы? Opel. Канча болуп атат? 480? 280. Сатылбаптыр да? Ай. Тоскол жаратпай эле кое берелим, жылып атат акырындан. Malibu. Malibu деле менин оюмча сатылган эмес. Malibu сатылган жокпу? Сатылбаптыр. Мына эми бул жактагы шлагбаумга келип калдык. Жыйынтыктай беребиз эми мунун. Мынакей бүгүнкү тартылган бардык видео чыгарылышыбыздарды көрүңүздөр. Жазыл электер каналыбызды биринчи жолу көрүп же көптөрүн бери көрүп, бирок подписация баскычын басып кошул электер жазылыңыздар, жакшы эле болот. Өкүнбөйсүздөр. Дайыма ушундай маалыматтардан кубардар болуп турасыздар. Ар бир видеозго лайк басып, комментарий калтырып туруңуздар. Барыңыздарга, ишиңиздерге ийгилик, чын ден соолук каалаймын. Эмдиги чыгарылыштарга чейин, көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.